Ассалам алейкум, достор! Мындан бир канча күн мурун мен 800 трон белекке берген сайт боюнча видео тартып чыктым эле. Азыркы учурда ал сайттан күнүнө мен 20 трондон чыгарып жатамын. Мен бул боюнча дагы бир видео тарткым келди. Маалымат угуп калдым. Ал 2018-жылы Жаңы Зеландияда мыйзамдуу түрдө катталган экен ал проект. 2019-жылы Жаңы Зеландия лицензиясын алып, 2019-жылы иштей баштаганына көп жыл болуптур. Бул платформанын мүчөлөрү дүйнөнүн ар кайсы өлкөлөрүнөн келген адамдар экен. TRH ETH бул адамдарды көп чогулткан жана бул адамдар менен иштешкен мындай жакшы бир проект деп жазылган экен да. Келиңиздер, ал проект боюнча маалымат алайлы. Азыр мынакей, достор, туптуура бир ай мурун бул видеону чыгарган экенмин. Описаниясында дагы бар, WhatsApp группа бар, ошол группадан кошулуп, айрым адамдар бизден активация үчүн трон сатып алып жатышат. Бир ай мурун ушул видео чыкты эле. Давайте азыр ичине кирип, кантип регистрация болгондон бери сиздерге кеңири көрсөтүп берейин. Бул жерге биз мобильный телефон номерибизди жазабыз жана пароль жазабыз эки жерге. Бул жерге тийбейсиздер. Анан кийин бул жерге болсо 4271 деп жазып, «Зарегистрироваться» дегенди басасыздар. Андан кийин бир эле жолу катталасыздар. Катталгандан кийин «Войти» дегенди басып, уже кире баштайсыздар. Мынакей, «Войти» дегенди басып киребиз. Мынакей, достор, «Войти» дегенди басып кирдик. Ичинде биринчи тааныштыра кете турган болсом, мунун приложениясы дагы бар. Приложениясын скачать этпей эле коюңуздар, браузер аркылуу колдоно берсеңиздер болот. Бул проект боюнча бул суроо берип турган жерден акыркы болуп жаткан жаңылыктарын, новостилерин окуп турсаңыздар болот. Так, азыр көрсөтүп берейин. Бул «Депозит» деген жерден биз бул проектке депозит салсак болот. Депозит катары минимум 5 трондон баштап өзүбүз каалаган трон салсак болот. Мен мисалы өткөндө 500 трон салып койдум эле. Күнүнө бир айдан бери 20 трондон чыгарып жатам да. Азыр дагы көрсөтүп берем. Бул проект биринчи катталганга 800 трон бекер белекке берилет. Ошол 800 тронду биз активация кылышыбыз керек. Активация кылып, 5-10 трондон баштап активация кылсак болот. Андан кийин ошол активация кылгандан кийин бизге ошол прибыль түшүп турат. Бул прям бул трондор чыкпайт, ушул трон айланып, майнинг этилип, анан бизге прибыль түшөт да. Түшүндүңүздөрбү? Бул жерден депозит салабыз, бул жерден акчабызды чыгарабыз. Бул экөөнү кое турайлы дагы, мына «Делиться» деген жерден биз реферальный ссылкабызды копиялап, досторубузду чакырсак болот. Реферальный линия үч линиядан турат. «Команда» деген жерден көрсөңүздөр болот. Биринчи, экинчи, үчүнчү линиядан сиздерге кошумча акча дагы түшүп турат. «Выйти» деген жерден приложениядан уже чыгып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле мына «Трейдинг» деген жерде күнүнө сиздерге мындай трондор берилип турат. Ушул трондорду получать этип басып турасыздар. «Получить» дегенди басып турсаңыздар, общий суммага кошулуп турат. Мага мисалы күнүнө майнинг 4%тен иштеп атат азыркы учурда. Мына жерге баланска, общий баланска азыркы жер кошулуп калды. Андан сырткары «Мой» деген жерден мен «Перевод на базовый» дегенге, эгерде рефералыңар бар болсо, промо аккаунтка ушундай монеталар топтолуп турат, ошону бул жака которуп турсак болот. Так, 68 0, 3710 базовый аккаунтка кошулат акчасы. Мынакей, 3753 болуп калды. Ушул жерибизден күнүнө мага 4% кошулуп турат. Эгерде сиздер жаңыдан 800 трон эле алып, жаңыдан катталган болсоңуздар, активация кылгандан кийин 2,5% кошулуп турушу мүмкүн. Бул глобальный партнерлору Вазир Coin, DSX, Binance, ушул биржалар буга партнер болуп саналат экен. Бул компания 2019-жылдан бери иштейт экен. Учурда караңыздар, канча адам бул компанияга тиркелген, катталган. Ушунча уже прибыль болгон да. Мен муну даже окуй албайм азыр сиздерге. Ушундай прибыльдар болгон. Келиңиздер, мен азыр снятие деген жерден канча уже, мына, 21 трон, көрдүңүздөрбү? Күнүнө 20, 21 трондон мен өзүм чыгарып алып атам. Чыгаруу жолун да азыр көрсөтүп беремин, бирок биринчи мен азыр да депозит салгым келип жатат. Бул жерге, сумма инвестиция деген жерге азыр басабыз дагы, адресибизди скопировать этебиз. Бул жерге дагы жазылып калган: «Подождите, пожалуйста, не перезаряжайте другие активы, не относящиеся к трон», — дейт. Трондон башка эч нерсе которууга болбойт деп жатат. 5-10 мүнөттүн ичинде бул акчаңар, которгон акчаңар түшөт экен. Минимум беш трондон баштап которууга болот деп жазылып турат. Эгерде силер акча которуп, акча түшпөй жатса, анда мына перезарядка дегенди басасыздар. Мен азыр адрести скопировать этейин дагы, биржага кирип, бул жака трон котороюн да. Менде азыр Binance биржада 1150 трон бар. Выводду басып, 1000 трон салайын. Адресимди туура алып келдимби? Туура алып келипмин. Трон TRC сеть 20 деймин. Бул жерге 1000 трон деп жазайын. Бир трон комиссияга кетип, 999 трон түшөт. Вывод дегенди басамын, подтвердить этейин, отправить. Мынакей, достор, запрос отправлен болду. Азыр биз кайра бул жерге келебиз дагы, перезарядка завершена дегенди басабыз. 3753 биздин өзүбүздүн тронубуз бар болчу, азыр бизде 4753 болуш керек. Перезарядка дегенди басабыз. Азыр бир аз күтө турайлы, Binanceтан да бул жака жөнөтүлө элек окшойт. Так, могу вкладывать деньги деген жерден, достор, биз канча процент кошулат бизге, ошону көрсөңүздөр болот. Мисалы, мына биринчи турган жерде 1000 трондон болсо сиздердики, анда 2% күнүнө түшөт экен да. Бул жерде 50 000, 1000 трондон 50 000ге чейин 3% кошулат экен. Кошулат дейм да, күнүнө прибыль түшүп турат мындайча айтканда. Перезарядка дегенди басып коеюн. Мынакей, достор, 1000 трон келип түштү, 4752 болуп калды. Эми ушудан мага күнүнө 4%тен түшүп турат, кудайым буюрса. Снятие деген жерде мен дароо эле 46 тронуму чыгарып алсам болот экен. Ал үчүн мен кайра Binance биржасынан кирем дагы, трон адресимди алышым керек болот. Трон адрести TRC 20да алабыз дагы, бул жерге азыркы адрести коем. Паролун коебуз, аккаунтубуздун паролун. Анан мына жерге 4640 деп жазамын. Болду. Эми подтверждать дегенди басып койсом, бул жерде уже минус болуп калды. И мына снятие деген жерде дагы ноль болуп калды. Ушул жерге чогулган трондорду биз өзүбүзгө чыгарып турабыз. Мынакей, менде азыр 150 трон бар. Бир аз перезагрузка кылайын дагы, азыркы түшкөн тронду көрөйлү. Мынакей, бул жерге трон келип түштү, кошулду мага үстүнө. Же болбосо могул жерден дагы көрсөтсөм болот, 46,5 трон да келип түштү баланска. Негизинен будан бир айдан бери иштеп жатам дебедимби жогоруда. Мага аябай жакты. Бир айдан бери эле 20 трондон чыгарып жатам. Анда 500 трон салган болчумун да, ал актады да, өзүн жөн эле актады. Ошондуктан буга дагы инвестиция кылдым. Бирок мага окшоп өзүңүздөр жанагындай көп салбай эле коюңуздар, өзүңүздөр чечим менен иштеңиздер. Өзүңүздөр чечим кабыл алып, канча саласыздар, кандай иштейсиздер, ал ар кимдин өзүнүн чечими. Мен болгону ушудан жакшы иштеп жатам, акча чыгарып атам деп сиздерге только сунуш кылып атамын. Достор, туура ойлонуңуздар. Дагы бир айтып кете турган нерсе: мага 4% кошулуп атпайбы. Мен ушу получить дегенди басып эле көбөйтүп атам да. Күнүнө ушу получить дегенди басып эле мына общий сумманы көбөйтүп алып атам. Бул ар бир иште өзүнүн белая книга деп коет, ошондой болот. Бул белая книгасы экен, бирок англисче экен, мен которуп окуй албадым. Бирок ушундай анча мынча жерлерин көрүп чыктым. Бул иштин жанагындай иштөө схемасы, пландары жана башка көптөгөн нерселер жазылган сыяктуу. Мынакей, бунун баягы дорожная карта деп коет криптовалютада, ошондою дагы бар экен. Мына, 2019-жылы сентябрда чыгып, азыркы учурда баардык жолдорду басып өтүп, 2022-жылы дагы өзүнүн койгон пландары жөнүндө бул жерде картага түшүрүлүптүр, достор. Ушундай дорожный картасы бар экен, лицензия документтери бар экен.